Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? 24 январь 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары. Сокулук мал базарынан мондай уйларды тартып көргөзүп беребиз. Колдон келишинче саан, бооз, тандамай жок, чекеден тартабыз. Сиздер каналды колдоп туруңуздар. Биз 180 000 катталуучудан аштык, достор. Анда эмесе кызматтабыз. Ушул уйдан баштасак, бооз окшойт. Байке, сиздикиби? Кандайсыз, байке? Бооз уйбу? Мынакей, бооз экен, желиндеп коюптур. Канчанчысын туйт? Мына мондай болгон. Мына байкем дагы мынтип көрсөтүп атат. Мынакей, тишин көрсөтөсүзбү? Мүйүз чоң болсо, катаңдай көрүнүшөт экен. А, мынакей, күрөк экен, тиши. Мына, жаш экен, а? Экини эле тууган. Экини эле тууган дейт. Бул канча ай бооз болуп калды? Мына, жакын эле. Жакын экен, э. Мына, бир тууганыбыз дагы онлайн көрсөтүп атат, алалыбы деп. Канча сурап атасыз? 250 сурап атам. 250 000 сурап атасыз. Бир башпы? Бир эле баш. Бир эле баш, 250 000. Кимге буйруп, насип кылса, алат эми. Номер айтып коесузбу онлайнга? 995. 0995. 135. 135. 777. 777. Доставка уюштуруп бере бересизби? Доставка уюштуруп берет экен. Кайсыны макул, тартып коелу. Ассалам алейкум. Кунажынбы бул? Куназын, эки тиш. Эки тиш. Биринчи тишин көрсөтөйүн. Биринчи көрсөтүңүз. Мына, эки тиш экен, жапжаш. Мынакей, тишин көрсөтөм дейт байкем. Болду, мына, эки тишин эмиз айыптыр, а. Боозбу? Бооз. Канча ай бооз эми? 7 айдан өтүп калган. 7 айдан өтүп калган. Баасычы? Баасы 165 000. 165 000. Артынан көрсөтөйүн, э. 165. Мына, желин коюп коюптур. Мынакей, булар кайтарат, коет кайра, э. Биринчи тууттар 165. Астанда тартып мындай. Мына. Көрсөтөйүн. Көрсөтүп коеюн. Төрт желин кара, карау экен, э, бул, э, жумшак да, жоош экен, э, карматат экен. Мына, 165 000. Номер айтасызбы? 0777. 0777. 28. 28. 00. 00. 92. 92, э. Кайрылыңыздар. Кана, мына, туугандар, ушул жерде үч уй бар экен, бир коронук экен. Азыр ээсинен маалымат алып, мындай сурайлы. Кара, ассалам алейкум. Алейкум. Иштериң жакшыбы? Мына, ушу келишкен уйлар сеники, э? Бул ушудан баштай берели. Мына, үстү, алды арты бирдей экен. Бул канчаны тууган? Бул үчтү тууган. Үчтү тууган. Азыр саанбы? Саан. Саан экен. Мына, 8 желин. 19 литр сүтү бар азыр. Сүтү бар. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөө тең да. Төртөө тең иштейт экен. Мына, 18 литр дейсиңби? 18 литр сүтү бар экен. Баасычы? Баасы 210 000. 210 000. Анан кийин бул, э? Булар. Бул кандай? Бул канчаны тууду? Ала Тоо. Ала Тоо. Канчаны тууган? Булар төртүнчү туут. Төртүнчү туут. Мына, желиндери, туугандар. 13 литр сүтү бар, 6,5 ай бооз. 6,5 ай бооз, 13 литр сүтү бар. Аралыктары дагы алыс алыс экен, э. Эми үрттөрү кана, жылып койчу. Уюштуруп беребиз. Жылып койчу. Ha, мына, доставкаларын уюштуруп берет экен бир тууганыбыз. Мына, мунун баасын айт. Мунун баасы деле келишим баа. 200дөн кой түшүрүп берем. Түшүп бересиң 200дөн, э. Андан кийин булбу? А, могу швицби бул? 6 ай бооз. 6 ай бооз, швиц экен. Мына, 6 ай бооз, азыр саанбы? Мына, 12 литр сүтү бар экен. Арттарынан караңыздар. Мынакей, байкем, кандайсыз? Чечип эле койбойсузбу? Кандай? Жакшыбы иштериңиз? Мынакей, ушул уй, бул канчаны тууган? Мына, караңыздар, канчаны тууган? Бул Мына, үрптөрү да узун узун ичинде экен. Төртүнчүсү. Ичинде төртүнчүсү. Баасычы? Айт баасын эми. Баасы 200дөн. 200дөн. Мына, үч баш бар экен: бир, эки, үч. Жети областка доставка. Доставка уюштуруп берет экен, жети областка экен. Мына, уйларды көрүңүздөр. Номер калтырып кой. 990. 0990. Дагы 990. Дагы 990. 117. 117. Номерлерине кайрылсаңыздар, мына, ушул бир туугандан. WhatsApp иштебейт. WhatsApp иштебейт, чалат экенсиздер. Мына, чалыңыздар, туугандар. Макул. Кайсы бар? Кандайсыз, байке? Кана, жакшысызбы? Мыналарбы? А, мына, ушул канча баш? Алты баш. Байкемде алты баш уйлар бар экен, достор. Караңыздар. Биринчи ушудан баштайлы. Бул 8 ай бооз. Үчүнчү баласы. Үчүнчү музоосу ичинде. Ушу үчүнчү да ичидеги. Ичиндеги үчүнчүсү. Бир айда тууйт. Бир айда тууйт экен. Азыр саан эмес, э? Төртөөнөн тең чыгабы? Мынакей, ушундай болгон. Ой, баасы канча, баасы? Баасы 165. 165 000 сом. Мынакей. Арзаныраак уй алам деген бир туугандарга, мына, 165 000. Андан кийин бул. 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 Бул эми 7 ай болду. Бул 7 ай бооз, 165 баасы, 165 000, 7 ай бооз. Мына желиндерин көрүңүздөр. Андан кийин бул? 20 күндө тууйт. Бул канчанчысын тууйт? Бул үчүнчүсү. Ооба, а? Үчүнчү. Үчүнчү туут экен, э? Булчу? Бул 175. 175 000, 20 күндө тууйт дейт. Мынакей, мондай болгон уй экен да. Мына караңыздар, азыр байкеме чалып калды бирөө. Мынакей, үч баш көрсөттүк. Алты баш бияк. Бул кунажынбы бунуңуз? Кайсы? Бул үчүнчүсү булар. Үчүнчүсүнүн тууйбу? Бооз экен, э? 4 ай боз. 4 ай бооз. 10 литр сүтү бар. 10 литр азыр берет. 4 ай, мынакей. Баасычы? 160ка берем муну. 160ка берет экен. Анан кийин бул, э? Мына. Кайсы? А, мына бул жакта экен го, мына. Мынакей, бул уй экен. Мына сүттүү экен да, мына чыгып турат желиндер. 15 литр берет. Соскалары сабиз экен. Мына бирдей. Иштейт. Төртөөнөн тең чыгабы? Чыгат. Баасычы? 175. 175 миң. Кана телефон? А, дагы бар, э? Алты баш болду бүгүн. Байкемде алты баш бар экен да. Көрсөтөлүчү, мына тартып кой деди, тартып атабыз. Кана? Булбу? А, 8 ай бооз. Канчанчысын тууйт? Үчүнчүнү тууйт. Үчүнчү туут экен мына. Мынакей. Мунун баасычы? 185ке берем. 185ке берем дейт. Мына, бир туугандар. Көрүңүздөр, баягы акчага жараша малдар болуп атат. Байке, номерди айтыңыз мындай. 0708 0708 68 68 37 10. 37 10. Доставка уюштуруп бересиз, э? Уюштуруп берем, жети Буюрса, областка. жети областка уюштуруп берет экен байке. Макул, байке. Макул, ийгилик. Бул Дон Кабар деген YouTube канал. Кайсыны? Азыр келем. Кайсыны? Кайсы? Могу. Азыркы байкеме чалгылан алты баш уyu бар экен. Могу. Бул кайсы породадан? Монбельярд дейт. Мына. Бул боозбу, кандай? Жок, кысыр. Кысыр эткеби? Сойсо болот, мал кылганга, а? Алган киши өзү билет. Өзү билет. Баасы канча болуп атат? 220 деп атам. 220 миң сурап атат. Сүйлөшөбүз дагы. Дагы сүйлөшүү жолу бар. Бир эле башпы? Номер онлайнга айтып коесузбу? 708 708 менен 22 06 83. 22 06 83. Опа, тебет экен го. А, мындай эле бутун көтөрүп койду окшойт анда. Мынакей. Макул, байке. Ийгилик. Мына тартып кой деди, тарттык, баарын тартып атабыз. Тууган, кунажы канча? Анын деле сырат Я. 140 боозбу? Билем да. 140 дейт мынакей. 5 ай бооз экен. 140 миң сурап атат. Достор, мынакей. Кана? Дагы. О, жакшы, жакшы, өзүңүз. Кана, кана, кана. Бир байкебиз. А, мону тарт дедиңизби? Ана тартылганы келдик. Кана, айтыңыз. Сизди дагы тарт дедиңиз, тартканы келдик, э? Экинчи туй. Сүт 15 Бара? берет тууган. Берет. Берет. Азыр 6 ай. Бооз, э? А, баасычы? Баасы 180, кеми бар. Кеми болот, 180 миң. А, мына. Канча баш бар уйларда бүгүн? Бир Бирөө эле. элеби? Бир эле. Соода болдубу? Ооба. Канчага бербедиң? 160ка бербедим. 160ка бербедиң. Канчага бересиң ошондо? Бир аз кошсо бересиң. Бир аз кошсо берем. Мындай пычылып калыптыр да баа, э? Ооба. 160ка берилбептир. Макул, соодаң берсин. Телефон айтасыңбы? Айтайын. Айтып кой. 501 501 64 64 60 70. 60 70. Мынакей, ушундай. Мына ушул 270 миң экен. Байкем сурап атат аларман. 270, артынан көрсөтөйүн. Анан сурайын. Бооздугун кара. Мынакей. 1 айда туйт дейт. Ичинде экинчиси экен, мына желиндерин караңыздар. Мына ушундай. Соода кылып атасызбы? А, жакшы. Жакшы үй экен, э, бирок мындай. Канчага бересиң эми, байке? Айткан баадан. Мен айттым. 200 дедиңизби? 270. А, 270 дептир. Мына соодаңарды берсин. Мына дагы мындай уйлар бар эми. Чекеден көрсөтө. Ассалам алейкум. Канча экен уйдун баасын айтып коюңуз эми, байке? Баасын жок дегенде. Сыр? Макул. Макул. А, ушул беле? Ал, а, наркы эле. Болду, болду, байке. Бирок тартып коеюн, э, мындай, э? Баасын айтпайт экен, сыр экен. Базарда көрсөтүп коебуз да. Баасын айтпай эле койгула анда. Айтып коюш керек. Жок, баасын айтпа дейт, тартпа дейт. Айтып коюш керек да баасын. Эми айтпайм десем, айтпайм десем, кантип суратам, суратам. Байке, Алек, кандайсың? Мына мындай ар кандай адамдар бар да, байке, туура. Экинчи туут. Бул экинчи туут. Могу музоосу? Эркек музоосу, экинчи туут, мына. Көрүңүздөр. Канча литр берип атат, байке? 20 литр берет экен. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөөнөн тең чыгат экен, иштейт экен, э? Кана, көрсөтүп койчу. О, базарда эметип атат да азыр. Кана? О, быз быз. Бул жагы. Буягынан да келет экен. Мына төртөөнөн иши чыгат экен. О, иштейт баары. Баары иштейт. Канчанчы туут дедиңиз? Экинчи туут. Экинчи туут. Баасы канча болуп атат? 300. 300 миң. Музоосу эркек, э? Эркек. Эркек музоосу 300 миң деп сурап атат. Мына бир тууганыбыз. Канча баш бар? Бирөө эле. Бирөө эле. Тишин көрсөтүп коеюн. Тишин көрсөтүп кой, э? Мына. Ушундай кишилерден болсо. Оппа. А, мынакей тиши. Болду, болду. Номер калтырабызбы? Айтып коюңуз. 0502 менен 60 30 30. Доставка уюштуруп бересизби? Бар дейт. Мына чалып көрүңүздөр. Могу ак кунажың кимдики экен? Кайсыны? Мына бул жагынан да көрүңүздөр. Азыр, байке, барам. Мынакей. Чалып байланышыңыздар, туугандар. Туугандар, реклама үчүн номерлерибиз 0707 388 350. Номерлерге кайрылсаңыздар, реклама акылуу бирок, туугандар, мына көрүңүздөр. Ушул уйларды тарттык. Биз менен болуңуз. Кеттик анда эмесе. Мына азыр көпчүлүк адамдар 90% меникин тарт, меникин тарт дегендер бар. Ушул бул? Мына жүрөк кашка. Бул кандай порода? Мынакей. Сүт багытында окшойт, а? Сүт багытында 30 литр берет. Кайсы порода бул? 7,5 ай бооз, айшыр. Айширский породадан алам дегендерге 7,5 ай бооз. Канчанчысын тууйт? Бешинчисин. Бешинчисине бооз экен. Баасы? Баасы 350. 350 миң сом. Жакын айтыңыз, жакын. Баягы катталуучу. Сүйлөшөбүз эми. Подписчиктерге, сүйлөшөсүз, э? Доставкаларын уюштуруп бересиз. Буюрса, төртөөнөн тең чыгабы? Төртөөнө таза экен мына. Номерди айтып коюңуз. Айшир породасын издеген бир туугандарга. Бир эле башпы? 550 менен. 888. 888. 653. 653. Бир эле башпы? Үйдө да бар. А, үйдө да бар экен. Макул. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын. Мына мындай болгон айшир породасы сүт багытында болот. Тууганда 30 литр сүт берет дейт. Бирок могу запаскаларын караңыздар, өтө көрүнүп турат го мына. 30 литр берет дейди. Кайсынын? Ушулбу? Мына андан кийин муну көрсөтөт. Бооз экен, э, байке? Жакын. Буюрса, бир жумада канчанчысын тууйт? Бешинчиси ичинде. Бешинчиси ичинде экен, достор, мына. Бешинчиси ичинде. Баасын канча сурап атасыз, байке? Баасы 260 миң. А, 260 миң сом сурап атат. Жаңы тууганда канча литр берет бул эми? 28-30 берет экен. Мындай уй экен, мына. Желин толуп калыптыр, э? Номер айтып коюңуз онлайн. 504. 504. 30. 30. 34. 34. 35. 35. Номерде күчтүү экен мына байкемде. Чалыңыздар, туугандар. Муну тарттык. Кана, иним, кайсы? Экөөбү? Мына ушул экөө менен жыйынтыктап жылкы базарга өтөбүз. Кана, могу чоңунан баштайлы. Канчанчы туут бул? Үчүнчү туут. Мындай болгон уй. Азыр канча ай бооз? 6 ай. 6 ай бооз экен мына. Канча литр берет сүт? Мына запаскалар. 35 береби? Баасычы? Суткасына берет эми берсе. 300 миң экен баасы. Булчу бул уй? Өзүбүздүн жергиликтүү уй экен го булуңуз. Канча мунун баасы? Бул 200, бир айда туут. 200 миң сом, бир айда туйт. Канчанчысын туйт? Төртүнчү туут экен мына. Мүйүздүн бири сыныптыр. Могу сиздики эмес, э? Жок. Номер калтырып коюңуз мына эки уйга. Ээси. 500. 500 менен 55. 55 77 01. 01. Мына чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Макул. Могунун ээси жок, а? Ээси жок экен. Дон Кабар деген YouTube канал. Туугандар, ушундай.